Эгерде жеке менен орто даярданам десеңиздер, анда менин WhatsApp аркылуу өтүлүүчү онлайн курсума катталсаңыздар болот. Менин WhatsApp номурум 0702 300 339. Сызыктуу функциялар. Функция деп көз каранды чоңдукту айтабыз. Ал математикада y тамгасы менен белгиленет. Ошондой эле көз карандысыз чоңдук бар. Ал аргумент деп аталат. Математикада ал x тамгасы менен белгиленет. Функциянын көптөгөн түрлөрү бар. Сызыктуу функция, квадраттык функция, кубтук функция, квадраттык тамыр алдындагы функция жана башка. Бүгүн биз сызыктуу функциянын түрү менен гана таанышмакчыбыз. Анын жалпы формуласы y барабар kx плюс b. Көрүп тургандай x'тин даражасы биринчи даражада, ошондуктан функция сызыктуу деп аталат. Эми мисал карап көрсөк, y барабар 2x плюс 1 функциясынын графигин тургузула. График тургузууда биз x'ке каалагандай маанилерди берип, y-тин маанилерин таап алабыз жана ошол сан маанилерин графиктен көрсөтөбүз. Мен x'ке -1, 0, 1 жана 2 деген маанини берем. Бул маанинин баарын ойдон алынып жазылды. Мындай маанилерди бериш шарт эмес. Сиздер кааласаңыздар 1000, 500, 4000 деген сыяктуу маанилерди берсеңиздер болот. Болгону аны эсептегенде көп убакыт кетет. Ошондуктан кичине маанилерди берсеңиздер оң болот. Суроо: эмне үчүн биз x'ке каалагандай маани берип жатабыз? Себеби башында айтканбыз, x бул аргумент, көз карандысыз чоңдук. Демек, ал каалагандай маанини ала алат. Эми ар бир чекитке x'ти коюп, y-тин маанисин эсептейбиз. Алгач -1ди коюп эсептейбиз. Ошондо y-тин мааниси -1 болот. Эми 0ду коюп эсептейбиз. Ошондо y-тин мааниси 1 болот. 1ди коебуз. Y-тин мааниси 3 болот. 2-ни коебуз. Y-тин мааниси 5 болот. Эми бул чекиттерди координат табогунан табабыз. Биринчи чекит -1 жана -1. -1ди x'тен табабыз, y-тен -1ди табабыз. Экөөнүн кесилишкен жерин чекит аркылуу белгилейбиз. Экинчи чекит 0 жана 1. Мындай учурда экөөнүн кесилишкен жерин карап отурбайбыз, дароо эле y-теги 1ди чекит аркылуу белгилейбиз. Үчүнчү чекит 1 жана 3. 1ди x'тен табабыз, y-тен 3'тү табабыз. Экөөнүн кесилишкен жерин чекит аркылуу белгилейбиз. Төртүнчү чекит 2 жана 5. 2-ни x'тен табабыз, y-тен 5'ти табабыз. Экөөнүн кесилишкен жерин чекит аркылуу белгилейбиз. Эми бардык чекиттер табылды. Эми ушул чекиттерди туташтырабыз. Ошондо бизде түз сызык пайда болот. Эскерте кетчү нерсе, түз сызыктын башы да, аягы да жок. Ошондуктан кесинди кылып чектеп коюу туура эмес. Геометрияда төмөндөгүдөй аксиома бар. Эки чекит аркылуу түз сызык жүргүзүүгө болот, бирок бирди гана. Демек бизге кандайдыр бир функция берилсе, жана анын графигин тургузууну талап кылса, анда биз x'ке бир канча чекит беришибиз шарт эмес экен. Болгону эки чекит берип, y-тердин маанилерин таап, график тургузуп коюу жетиштүү болот. Эгерде видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө класс басыңыздар жана каналга катталып коңгуроonu жандырууну унутпаңыздар. Эгерде суроолор болсо, комментарийге калтырыңыздар.